Саламатсыздарбы, урматтуу окуучулар! Бүгүн азыр силер менен өзбек мектептеринин бешинчи класстары үчүн онлайн сабагын баштайбыз. Урматтуу окуучулар, китеп, дептер, ручкаңарды алып даярданабыз. Даярданган болсоңор, сабактын темасы: «Чамаламасан, жамдамасан». Урматтуу окуучулар, эстегиле, ушул күнгө чейин силер менен биз сан атооч боюнча таанышып келгенбиз жана анын түрлөрү эсептик жана бөлчөк сан боюнча да өткөнбүз. Кыскача эске салайлы. Заттын санын, өлчөмүн билдирип, канча, нече, канчанчы, неченчи деген суроолорго жооп берген сөз түркүмү сан атооч деп аталат. Сан атооч сүйлөм ичинде ээлик, баяндооштук, айкындооштук милдетин аткарат. Мисал келтиребиз: Экөөбүз совхозго бирге бардык. Сүйлөмдүн ээси экөөбүз. Ажардын жашы 13төрдө. Сүйлөмдө 13төрдө, бул баяндоочу. 25ке бөлүнөт. Ээси 25, ал эми бешке деген айкындоочуну билдирет. Жакшы, балдар, эстеп алдык да, эстейбиз. Биз сан атоочту маанисине карай алтыга бөлүп алганбыз: эсептик сан, иреттик сан, жамдама сан, чамалама сан, топ сан, бөлчөк сан кылып. Бүгүнкү өтө турган темабыз чамалама жана жамдама сан. Урматтуу окуучулар, жаңы теманы баштадым, көңүл бурабыз. Чамалама сан. Заттардын санын, чамасын, болжолун көрсөтүп, канчалап, канчадай деген суроого жооп берет. Чамалама сан эсептик сан атоочтордун өз ара айкалышуусу аркылуу жасалат. Ча, дай, даган мүчөлөрү уланат. 30 деген эсептик санды алып, дай мүчөсүн уласак, 30дай келип чыгат чамалама сан. 50, ча мүчөсүн уладык, 53өө. 100, даган мүчөсүн уладык, жүздөгөн. Жана ошондой эле, окуучулар, чакты, чамалуу, ашуун, жакын сөздөрдү улап, биз чамалама сан атоочту келип чыгарабыз: 40тан ашуун, 40ка жакын, 40 жакты, 40 чамалуу, 5тен ашык. Мисал келтиребиз: Залда 30дай катышуучу болду. Бул сүйлөмүбүздө 30дай деген сөзүбүз чамалама сан. Урматтуу окуучулар, сүрөттөргө карайбыз да, сүйлөм түзөбүз. Залда 40тай окуучулар сабак өтүп жатышат. Бул жерде 40тай деген сөзүбүз чамалама сан. Экинчи сүрөткө көңүл бурабыз. Бакта 100дөн ашуун теректер бар. Бул сүйлөмүбүздө 100дөн ашуун деген чамалама сан. Үчүнчү сүрөткө көңүл бурабыз. Айгүл 10 чакты сүрөттөр тартты. 10 чакты чамалама сан. Азаматсыңар, чамалама санга түшүнгөн болсоңор, экинчи темабызды баштайбыз: жамдама сан. Жамдама сан канчоо, нечөө деген суроолорго жооп берет экен. Булар жетөө гана: бирөө, экөө, үчөө, төртөө, бешөө, алтоо, жетөө. Жамдама сан атооч о жана ө мүчөлөрү менен жасалат. Мисалы: Айгүл, Асан экөө тоого чыгышты. Экөө жамдама сан атооч. Жолдун ары бетинде алтоо ойноп жатат. Алтоо канча ойноп жатат? Алтоо ойноп жатат. Бул жерде алтоо жамдама сан. Түшүнүктүү болдубу, балдар? Демек, балдар, темаларды түшүнгөн болсоңор, өз алдынча үчтөн сүйлөмдөрдү түзөбүз. Видеону токтотуп туруп, дептерлерди ачып, түзгөн сүйлөмүбүздү жазып алабыз. Азаматсыңар, көңүл бурабыз, окуучулар. Тема боюнча сөздүк менен иштейбиз. Чамалама сан. Кайтарабыз: чамалама сан, тахминий сон. Jamdama san. Qaytarabыз: jamdama san, to'plam son. Tapshirma. Qaytarabыз: tapshirma, uy vazifa. Zalda. Qaytarabыз: zalda, zalda. Болжолун. Qaytarabыз: болжолун. Taxminan. Дептерибизди ачып, сөздүк дептерлерди жазып алабыз. Китеп менен иштейбиз, балдар. Китебибиздин 151-бетин ачабыз, 17-көнүгүүгө көз салабыз. Эмне дептир? Окуйбуз. Төө кандай жаныбар? Төө жөнүндө эмнелерди билесиңер? Дептир, балдар. Жооп беребизби? Төө — ача туяктуулар тукумундагы жаныбар. Эки түргө бөлүнөт: сыңар өркөчтөө жана айыр өркөчтөө. Сыңар өркөч төөнүн өңү бооз, бийиктиги 183 сантиметрге жетет. Айыр өркөчтөө сыңар өркөчтөөсүнөн жапысыраак, өңү кара күрөң, бийиктиги 178 сантиметр, дене узундугу 158 сантиметр. Төө катаал климаттык шартка, кургакчылыкка көнүккөн жаныбар. Төөнүн үстүңкү жаагында эки катар азуу тиши бар. Карыны катуу катмарлардан турат. Ошого байланыштуу төө катуу, кургак жана тикенектүү өсүмдүктөрдү жеп, туздуу сууну да иче берет. Түшүндүңөр, э, балдар? Бул көнүгүүбүз эмне үчүн төө жөнүндө экендигин байкадыңарбы? Себеби биздин кийинки иштей турган көнүгүүбүз, 18-көнүгүү, ушул төө жөнүндө. Мен сиздерге 18-көнүгүүнү үйгө тапшырма кылып беремин. Тыным менен окуп чыгып, ичинен чамалама сан, жамдама сан кезиккен сөздөрдү дептериңерге көчүрөсүңөр жана берилген суроолорго жооп жазасыңар. Азаматсыңар. Демек, балдар, бүгүнкү өтүлгөн темалар сиздерге жаккан болсо, төмөнкү таблицаны толтурабыз. Мен ушул күнгө чейин билемин, билип алдым. Бүгүнкү сабакта дагы көп нерсени билгим келет.